Салмасын ары ұрматты оқытшылар, ұрматты достар. Бүгін біз сіздер үшін кезекте қырғыз тілі сабағын баштайбыз. 4-ші 7-ші класс, оқыту қырғыз тілінде жүргізілген мектептер үшін 10-ші сабақ. Ұрматты оқытшылар, егер де сіздер бұл видеоны көріп жатқан болсаңыздар, анда жақты белгісін басып кетуіңіздер дөтінөз. Себебі, ал эми бизге болгон суроо жооптор кайрылуулар болсо төмөнкү даректер аркылуу байланышка чыксаңыздар жана өзүңүздөрдүн пикириңиздерди калтырсаңыздар болот урматтуу окуучулар биз өткөн сабагыбызда тагыраагы тогузунчу сабакта байламтанын байланыштыргыч түрү боюнча сөз кылганбыз ал эми бүгүнкү сабагыбыз байламталардын бир түрү болгон божомолдогуч байламта тууралуу болмокчу бир өңчөй мүчөлөрдү же татаал сүйлөмдөрдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөрдү байланыштырып божомолдоо үчүн айтылған байламталар божомолдогуч байламталар деп аталат божомолдогуч байламталардын саны анчейин көп эмес алар төмөнкүлөр же же болбосо болбосо не дал ушул төрт байламта байламталардын божомолдогуч тобуна кирет мисал келтирели шаңдуу күйлер же шайыр күлкілер угулат айтор кайсыл бір адамдың құлағына шаңдуу күлкілер же шайыр күлкілер угулганы белгісіз бұл жерде қолданылған же байламтасы ойды божомолдоп жатат же құлағына кулагына шаңдуу күлкүлөр угулуп жатат же шайыр күлкілер угулуп жатат айтор кимиси угулуп жаткандыгы божомол экинчи сүйлөм же биз дурустап иштей албай жатабыз же силер жакшы башкара албай жатасыңар бул жерде дагы ой божомол болуп жатат же жетекчи жакшы иштей албай жатат же анын кол астындагы кызматкерлер жакшы иштей албай жатат айтор кайсыл бир иштин жыйынтыгынын начар болуусуна булардын кимиси күнөөлүү экени божомол үчүнчү сүйлөм жорго эңкейип топырақ жыттай албай же болбосо жата қалып оңай албай түн жырап тұрды. Бұл жерде дағын же болбосо деген байламта ойды божомол түрдө чагылдырып Кейін кийинки мисалдарга маани берели Ақсақал, жолубуз башка экен болбосо таштап коймокмун Бірінші сүйлөмдө божомолдогуч байламта тағырағы болбосо деген божомолдогуч байламта кезікті. Егер де қайсыл бер жигиттин жолу башқа болбогондо ал ақса қалды таштап қоймақ. Бұл жерде божомолдуу ой пайда болып жатат Екінші сүйлөм Бұл натыйжа же бул натыйжа менің күнөөм же силердин күнөөңөр же алардын күнөөсү айтор кайсыл бир спорттук беттештин натыйжасынын төмөн болып калышына же машыктыруучу күнөөлүү же оюнчулар күнөөлүү же оюндун қалыстар күнөөлүү айтор бул окуяга кимдин күнөөлүү экени так көрсөтүлбөй жатат ойлор божомол түрдө гана чагылдырылып жатат үчүнчү сүйлөм Бұл жиынға асан келет же келбейт демек асан келип калышы да мүмкүн келбей калышы да мүмкүн Бұл сүйлөм ичинде колдонулган же байламтасы асандын жиынға келүүсүн же келбөөсүн божомолдоп жаткандыгын көрүп турасыздар эгерде биздин бүгүнкү сабагыбызды түшүнгөн болсоңуздар анда сиздерге төмөнкүдөй тапшырма өзүбүздүн чыгармачылыгыбызды ішке салып екі кесип ээлеринин ортосунда белгилүү бир темада диалогдорду түзөз. түзгөн диалогдорубуздун ичинде божомолдогуч байламталар болуға тийиш тапшырманың жыйынтыгында бул байламталардын зарылчылыгы тууралуу өзүңдүн кыскача оюңду жазуу түрүндө мугалимиң менен бөлүш ушуну менен биздин бүгүнкү кезектеги онлайн сабагыбыз өзүнүн жыйынтыгына келип урматтуу окуучулар дагы эскерте кетүүчү жагдай бул видеонун астына комментарий калтырып өзүңүздүн сунуш пикирлериңизди айтып жана жакты белгисин басып кетүүнү унутпаңыз ошондой эле түргө социалдык тармактар боюнча төмөнкү тарифтерге өзүңүздүн кайрылууңузду же сурооңузду калтырсаңыз болот сиздер менен мен илгиз шамырзаев болдум кийинки сабактардан жолукканча саламатта туруңуздар